Assalamu alaikum tuğandar. Amanat Media'dagı mayektin bugünkü konuğu Kırgızstan Müslümanların Din Başkarmalığının Rusya Federasyasının ökülü Süyün Hacı Jusubaliyev ustazıbız. Assalamu alaikum ustaz. Aleyküm. Hoş gelipsiz. Amanatsın gelip aldınızdarbı? Alhamdülillah. Ustaz, birinci ele sorabız, özünüz jönünde kısaca tanıştırıp ötseniz. Özüm jönünde Alhamdulillah, Jaratkan Allah Taala'nın Jaratkan Allah Taala çeksiz mahtolur olsun. Amin. Dünya ahiret özün bahtoluluğunu görsötüp berip ketken Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e salavatlar olsun. Bizim adı Süyünbek, Jusubaliyev Süyünbek Abdirayevich. Karaulca rayonunda, Oş oblasının Karaulca rayonunda Tüşünük degen ayılda tuğulganbız. Azırkı uçurda Allah Taala'nın hükümü Şul Kırgızstan Müslümanlar Din Başkarma alım ulamalarımızdan, müftiyatımızdan, şul sunuşu menen, şul Rusya Federasyasına müftiyattan ökülüyoruz. Maşallah. Jaratkan işiñizdir berekeli olsun, el jerimizge köptögön emgektерди жасай бериңиздер. Устаз, алгачкы эле сурообуз, сизди билебиз, көптөгөн устаздар менен доссуз, танышсыз, раматылык Чуба устаздын досу болосуз. Жана ошол Чуба устаздын сизде эсте калаарлык бир таасирлүү окуяларынан айтып берсеңиз. Анткени жалпы элибизге устаздын эмгеги аябай сиңген жана өткөн саналуу жылдар болсо дагы сагынычтар жүрөктө. Аллах тала жайын жаннаттан кылса. Амин. Allah Teala öz rahmatına Firdaus beyişten kılsın. Amin. Rahmatlık Şeyh Çuvağaj dostuz saparda köp bolduk. İlimi saparda köp bolduk. Anın bir özgöçülükleri çındığında bir özgöçü sıfatları bar ile. Alhamdülillah meni şu jaratkan Allah Teala daha bir jıl aytaz emi insanın ömrü Allah'ın kolunda. Bu hak nerse moyun kalabız. Birok bar insancılık, pendeçilik kılıp estep İçiyiz, açışat iken barı. Çeçkündü bir nesene aytkanda uğup akırına çeyin düşünüp anan uşonu cenarı ceberi çeçetile. Sevemen Rusya'dagı Kırgızstanlık mekendeşlerin akvalının uğurduğun görüp şunday alımları zalıp arıp çoğultup Allah'ın üyünü mümkünçülük tüzüp bergen Allah'a çeksiz şükür bolsun. Şükürler bolsun. Oşondo uşunda Kırgızstan Müslümanlar din başkarmalığının müftiyi bolup turup, oşol jakka çakırganda ahvalды угуп turup, bul jakta jumuştarı bar bolsa dagı, jıldırıp barıp keletile. Maşallah. Elдин көйгөйүн биринчи орунга коёт эле. Элдин көйгөйүн биринчи коёт эле. Машаалла. Мен айтат элем, бул жакта силер күнү-түнү сүйлөп атасыздар, бирок ал жакта биз муктажбыз. Ооба. Бөтөн эле бөтөн жерде жүрөбүз. Мечиттер жок эмес бар, бирок баары бир эне тилде сүйлөгөн, эне тилде түшүндүргөн башка болот. Ооба. Анан башка улуттардын арасында дагы биздин кыргызстандыктардын Россияда динден алысташып кеткен себептен ажырашуу, талак маселелер көбөйүп кеткен себептен ал жактагы имам хазраттар, татар туугандары дагы бир аз бизге башка улут мусулман бир туугандардын көз карашы бир аз мындай жакшы эмес эле. Ушундай калсаңар деген нерсе Алла рахмат кылсын, атам бир айткан көп сөз айтат эле, балам эркек намыстуу болуш керек. Эр намыска карап жүрөт, коён камышка карап жүрөт деп. Анан мен ушул ойлоно берет элем, канткенде мен ушул жактагыларга биздин өзүбүздүн ушундай улуу эл экендигибизди, алым уламаларыбыздын да ушундай бир жогорку деңгээлде экендигибизди кантип ушуларга мен көрсөтсөм болот деген ой көп болчу. Аллах Таала мүмкүнчүлүк берип, ошол жактагы муфтилери менен бизди ушу урмат кылат эле. Анан ушу 2011 жылы Аллах Таала өкүм менен ушул раматылык Чуба жасыз муфти эле Максат Ажы Токтомушев анда Бишкек шаарынын казысы эле. Анан мен өкөнөтөн бирдей келип, өкөнөтөн бирдей чакырып, өкөтөн Алла ыраазы болсун, өкөтөн угуп, анан бир күндү белгилеп, бир жума убакыт ушул жерде нары бери чуркап, себеби өкөтөн бири казы, бири муфти. Машаалла. Өкөнөтөн программасы бири дал келсе, бири дал келбей калат, эми өкөтөн чоң жоопкерчиликте бул жерде. Бир жума күтүп, өкөнү бир числого макулдугун алып, анан алып бардык. Алып барганда ал жакта
Allah razı olsun. Rahmatlık çoğu dostuz. Ola asır süresin. Oşol yerde Cuma'a geltirip aparğan ile matayın. Hmm. Cuma'da emalcakta büt uluttun Müslüman tuğanları gelip. Oh. Saborni meçettip Çita şaharında ketip atıp bir momentte men şunday hareket kılatılım. Ustazlardın uaktıların da bir tekke getirveyin. Oh. Bir barganda bir iki şahar, üç şahardı raşat alatılım. Maşallah. Şunda Novosibirskide dağı raşat alıp Novosibirskide dağınan Çita'a varıp oşul yerde rahmatlık Şeyh Çuvağaj dostuz Valasır süresin bayan kılıp berdi. Ol yerde şul özbey kırgız tuğandar düşünüp gözlerinden jaş alıp maşallah. Oşol ele Valasır süresin maksat ağacı ustazımız dağı orısça çoğacı dostuzluğun orısçağa bayan kılıp berdi. Oşonda oşunday alım ulamalar bar ve dep oşol yerde başka uluttağı bir tuğandarız gitbey buluşup kayra kayra uçuraşıp maşallah. Neme özgördü de, bağı göz karış, bağı çöyre özgördü. Bu jakta durup, men ile suyunan bul jatam. Maşallah, alhamdulillah oldu. Tavuşta biz mınanday, bizden gerek bolsa muftilerimiz, bizde mınanday el nurmattağan alımlarımız bar. Dep, men alardın aslında mınday sıymıktanı menen, mınday jetkanda bayağı mahtanganday oldu, suyundum ayabayç. Oşon tip barıp kelgenden keyin çındыгында oşodon tartıp bir ага чейин деле бул жерде көзгө көрүнүктүү бир канча устаздарды алып барганбыз. Кийин анан ошо раматыл чогажы досуз болгондон кийин ушул алып барып ошодон кийин анан уланды. Ошон тип уланып кетти алхамдулилла. Машалла. Ошо уланбай экенде бир эскерүүсүндө айтат, чуа устаз самолет менен да даватка бардык дептир. Maşına menen dağı, anan şu akırkı bir kemi menen kalgan eken jana kaysı Sibir dewi je Çita'da Yakutya barganda kaysı bir emege şaarına ötüş üçün hiç bir transport jok eken bir gana kemi menen ötüş kerek eken anan oşol kemi menen barıp tağı dawat kılıp keldik de. Anan uçurdan paydalanıp ayta keteyin şul rahmatlık çuvağaj dostumuz köz çındыгында мындай эми öz ara oturganızda açık aykın sülüşöt elek, açık aykın tamaşalaşat elek, açık şair içinde bir kiri jok. İçinde adamdan içi kanday olsa sırtına çıkıp durat ko. Şonda ele içi dışı bir de mınday tura tayman bagan tura olsa tura tura emes olsa tura emes de ele mınday ele aytıp ol tura emes aytsa dile bir adamdın misalde maŋdayında oturan adamın nafsına jakpasa dile bitki aytkanda jagat ele de mınday maşallah dep tura dep kayra baga narazı olbay razı olup şunday bir acayip Allah bergen insan dile mi Allah tala özü jaratıp özüne алып кетти. Жараткан бешине, беш мене сыйласын. Анан ушундай мүмкүнчүлүктөр түзгөндөргө дагы Россиядагы ошол Чита, ошол эле Иркутский, ошол эле Якутский, ошол эле Мирнига чейин барып атпайбы? Ошол эле Сүргүт, Ханты-Манты, ошол эле Питер, Санкт-Петербург, Москва, ошол жактагы, ошол жакта эмгектенген мени мекендештерибиз бар. Менин колума кол, путума пут болгон эми аттарын атсам көп. Ошо шаардагы кызмат кылган мекендештерибиз, досторубуз, агаларыбыз, инилерибиз, эже карындаштарыбыз дагы бар. Мен көп жерде тамашалап тийишип атам, азыр эже карындаштарыбыз анча мынча эркектерге караганда намыстуу болуп атат депчи. Ошону көрдүк да кызматтарынчы. Устаздарыбыз келиптир деп батасын алып калайы, дубасын алып калайы деп. Машинасы бар, машинасы менен, тыйыны бар, тыйыны менен. Ушундай кабак кашымдай бир мындай айтканда биздин ушу заман тил менен айтканда майрам эле болуп калат эле. Дух болот эле кадимкидей. Алымдарыбыз барганда бир ата-энебиз келгенде сүйүнүп, сүйүнүп эле ушул гостиницага чейин деле ушу келип ээрчишип келилат элек мекендештерибизчи. Себеби эми баары алым уламаларда бир Алланын берген бир рахматы, жакшылыгы, берекеси бар экен. Ошол эми айтып отурсак чындыгында көп. Ооба, ооба. Анда кийинки суроого өтө берели устаз иншалла. Биз Абдышкур устаздын бир иш чарада айткан сөзүн уктук эле. Бүгүнкү иш чарага сүйүн ажы келбей калды. Ал азыркы учурда экзамен тапшырып жүрөт Арабаева университетинде деп. Сиз ал жакта студент болгонсузбу же кандай ошол жөнүндө айтып берсеңиз. Ооба, кече жакында эле туура. Жакшы бир саналаш агаларыбыз, жакшы бир саналаш досторубуз эми илим окуш, илим алыш кабырга чейин деп пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам бекенин хадисин окуйбуз. Окуй берейлик. Мүмкүнчүлүк болсо окуп кое бер деп сунуштарды айткандан
жакшы адамдарды себеби менен ушул Арабаева университетине теология бөлүмүнө тапшырдык элек. Машалла. Туура Абышкор устаздар барган учурда мен Москвада ошо болбой калдым, жада экзаменде болуп калдым. Машалла. Ошондо устаз ушуну айткан экен. Ушул экзамен тапшырып алдык. Алхамдулилла. Демек илимге эч убакта кеч эмес. Кеч эмес. Жок, илим эч убакта кеч эмес. Туулгандан кабырга чейин ала бересиң. Машалла. Жаратканым баарыбызга пайдалуу илимин насип кылсын устаз. Устаз, сиздин Россия өлкөсүнө муфтияттын өкүлү болгонго ким сунуштаган жана канча жашыңыздан баштап ал жакта өкүлчүлүк кылып келесиз? Россияга чындыгында мен биздин Алла рахмат кылсын устазым Алла Шакир Дамлы устазыбыз имам болуу деген тарбияттары бар эле. Ушунчалык жоопкерчилик оор, катуу айтат эле. Анын ошондон эле биз имам болгондон Россияга кетип калганында бир себебибиз ошондон болгон. Себеби мен медресени бүтүргөндө бир айылга имам болуп, анан районго имам кылышып көтөрүп анын устазыбыз келип жыйыштырып эле кет, тиричилиң кыл дегенден анан жакшы болду кайра мага. Өзүм мага имамчылык кылыш негизи жага бербейт эле. Ол учурда тең боло динге болгон көз караш аябай алсыз эле алчуларда. Анан мен деле ушул жаш маалымда бала чакалуу болуп көбөйүп эмнелекте ушул Алла берген ырыскыны терип жеп жашоо турмуш балдарыбыз чоңоюп жакта бир жашоо турмушту бир мындай оңдоп түзөп алсак деген мекендештердин катарында эле ошо Россияда бир тууган агабыз бар эле. Ошол аркылуу Россияга кетип калганбыз. 2003-жылдары кетип калганбыз. Барганда эле ал жактагы мекендештердин акыбалын көрүп мен аябай жүрөгүм мындай ооруган чындыгында. Себеби ошол учурда соода менен көп кеткенбиз, мекендештерибиз базарда көрүп ушунчалык катуу ичкиликке берилип кеткендерин көрүп анан автомат деген оюн бар экен ошол учурда ошого берилип иштеген акчаларын уттуруп анан ошондон кыжалатчылык пайда болуп жөн отурбай ушунча алган нерсени тем более мен мечитке барганымда биздин улутка бир мындай туура эмес сөздөрдү угуп калгандыгыма дагы бир мындай намысым келип соодамды токтотуп коюп болсо дагы ушу кызмат кылайынчы деп анан аксакалдар бизде эми кыргыз эли намыстуу болобуз го бүт акча көп мекендештерибизде иштеп ушул барса дагы кетсе да Кыргызстандан келип калыпсың кетип атыпсың деп деле ушу узатып арак менен болуп эркек аял бирдей болуп калган көрүнүш экен. Анан аксакалдарды чогултуп биз ата бабаларыбыз өттү кетти ар пайшамбичити бир күнү куран окутпайлыкпы кишини аш кылбайлыкпы ичибиз чыгарбайлыкпы десек эми баары биздин менталитет сиңип калган туура көрдү туура туура эми ушунча акча таап атабыз бир атабызды эскерип куран окубойсок эмне деген балабыз биз атабыз азыр кабырда жатат куранга муктаж дубага муктаж болуп биз бияқта ичип булгап кайра муну азаптап атабыз деген бир мына намыска келе турган жалпак тил менен сөздөрдү айттым. Анан туура туура деп эле анан олорду биринин намысына келтиртип койдум сиз кийинкичити берик сиз качпай жок десем эле жок деп эле анан чекеден очередь деп турушту. Ошентип ар чити берик ар пайшамба күнү аш уюштуруп анан ошол жерден анан сабак баштадык. Аксакал сиз канча балаңыз бар сиз канча кызыңыз бар намаз барбы жокпу 40 фарзды билесизби билбейсизби мусулман болгонуңуздан 40 фарзды билиш керек да деп баягы деңгээлине жараша ошентип сабак башталып уланып кетип анан мечитке өтүп мечитте да аллага шүгүр алхамдулилла ар четверг күндөрү биздин ушул кыргызстандык мекендештер кой союп эле ихсандарды берип мечиттеги жалпы улуттагы мусулмандарды чакырып ал жердеги башка улуттарга дагы бир үлгү боло турган деңгээлде жакшы сапаттарыбыз көрүндү. Себеби кыргыздар жомарт болот экенсиңер сиздер аябай берешен болот экенсиңер башкалар килограммдап этап келип чогулуп ихсан кылса биздики бирөө келип эле бир койду союп эле акырына чейин мен өзүм калам деп эле ушундай кең пейилли экенбиз. Ушунубузду эле ушул бир динге жумшап ушул жака кете турган болсок Алла таала ушул ырыскыга өмүргө үй бүлөгө элибизге мамлекетибизге берекет келет деген чакырыкка дагы чакырып кетмекчимин. Машалла. Алла ыраазы болсун устаз. Устаз, сиз ошол Россия өлкөсүндө уюштуруп жаткан иш чаралардын ал жактагы туугандарыбыздын жашоосуна болгон бир өзгөчөлүктөрү мисалга келип сиздерге айтып кеткенби ушул иш чараңызга катышып жашообузда мындай өзгөчөлүктөр болду мындай өзгөрдүк деп айткандар барбы? Бар, андайлар көп. Ошолордун чындыгында таасирдүүлөрүнөн айтып берсеңиз. Чындыгында көп болду. Себеби мен бир баланын эми атын атабай эле коеюн. Алла ыраазы болсун ушу кечээ иш чарага келип көрүп
üybülü turalı сабақты оқып, ұстаздардан барған сабақтар ем. Шындығында біздің ұстаздар күшті ұстаздар бар отады. Ауа. Жүрекке жете тұрған баяндарды, сабақтарды өтіп отады. Мен аялы менен ажырашайын деп жүрдім, бол болған бір себеп менен. Ошаны оқып, мен қайра аялыма көз азыр жақсы жақшап қалдық. Аялыма көз қарашым оң болды. Маш. Депші. Бұл бір мәселе. Та бір мәселеде дағы біреу ұшы бір аласа бересесі бар екен, жаман ойға келіп қалған екен аябай. Ага бир өтө жоң бир жамандык кылам деген бир шайтан алегилене бассасак болгон экен. Ошо баян сабактарды угуп келип, нийети оңдолуп, ушуну эми Аллага коюп, бере албаса, ушуну садака кылып жиберейинчи деген чечимге келдим. Мен садака берген эмес экенмин деп ушундай каталарын алган көп аябай. Машалла. Анан көйгөйлүү маселелер менен кайрылгандар көп болгон себептен ушу иш-чараларды көбөйтүшкө туура келди. Эмнеге дегенде бир эжебиз келди. Баламдын кийимин алып жууйчу десем катык боло түштү дейт. Чөнтөккө салсам китеби бар экен деп ассам дейт. Ушул башка диндердин китеби экен дейт. Баламды урушсам, сен мага ислам тууралуу бир дагы айтып түшүндүргөн жоксуң го мага. Бул подружка кызым. Ушуга барат, анан мен да кошулуп барып атам деп баласын ушундай баптист башка динге өтүп кеткен деген. Энеси ушунчалык кайгырып айтып берди, ушуну кайтара албай атам баламды эмне кылам деп. Бирөө айтып бирене келди, жалгыз уулум эле ушул сабатсыз болуп калбасын деп ак көйнөк кийип, ушу банктарда иштесин деп Россияда, Москвада эки высшее образование окууга окуттум дейт. Азыр балам ушу 50-га 50 дейт, 50-ге 50 ушундай бир наркоман болуп калгандын чөйрөсүндө турат. Кантип баламды кайтарсам болот депчи. Кээ бирөөлөр келди, кызым бойго жетип калды, же атаны укпайт, же энени укпайт, үйдөн чыгып кете турган болуп калды депчи. Анан ошого ошондойлорду көргөндөн кийин жалпы массалык деңгээлде алым уламаларыбыз алып барып, ушул бир тамчы болсо дагы, мисалы Москвада 1 миллион мекендештерибиз болсо, ошо чакырган иш-чара уюштурган жерлер ар кандай, 1,5 миңдик, 1,000дик, 5,000дик, 5,5 миңдик. А ал деген сөз бир 10%да, 1%да түзбөй калат деген сөз. Ошого сабактарды күчөтүштүн аракетине болуп аткандын бирден бир максатым, али бир тамчы болсо дагы ошо мекендештерибизге жакшы бир алым уламаларды пайдаланып, дүйнөбүзгө ахиретибизге пайдасы тийип калса деген максат менен ушу иш-чараларды өткөрүп жатабыз. Алла ыраазы болсун, устаз. Ошол иш-чаралар көп болсун, иншалла берекесин берсин, эл жери үзөнүгөсүн. Туугандар, анда мисалы биз намазга убактыбызды токтотуп турабыз, намаз окуп алып, майыбызды улантабыз. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум туугандар, анда мисалы биз майыбызды улантабыз. Устаз, намазыңыз кабыл болсун. Амин. Ассалам. Сурообуз ошол муфтияттын Россия өлкөсүндөгү өкүлчүлүгүнө Кыргызстандын муфтияты каржылайбы же каржы буларга кайсыл жакта? Ай машалла. Туура бул көп адам ушуну ойлойт экен. Каржы маселесинде муфтият каржылабайт. Муфтиятта каржылоо деген маселе жок. Бул каржылоо өзүбүздүн эле курбанчылыгыбыздын берекетинен. Машалла. Өзүбүздүн эле мындай жан малыбызды курбанчылык кылганын берекетинен эле. Машалла. Муфтияттан каржылоо жок. Жана жалпы ал жактагы ошол жарандарыбыз, устал ал жактагы иш-чаралардын болуп аткандыгына ал жакта мекендештерибиз бар. Ошо мекендештерибиздин кеңешип, мен аларга бир аз сабак өтөбүз, таргып беребиз, кызыктырып, алым уламаларыбыз келатат, дубаларын алып кылайлык. Алым уламаларга кызмат кылган болсок, урпактарыбыздан алымдар чыгат деп. Анан ал жакта мусапыр болмай мусулман болобусун деп атабалар айткандай. Ошол жакта мусапырчылыкта жүргөн мекендештерибиз чындыгында баарыбыз баалган алымдарды сыйлаш биздин адатыбызда бар. Ооба. Наракта көйдөнүбүздө бар экен, алхамдулилла. Ошо баардыгы үйү бар үйүн, машинасы бар машинасы менен кызматка бекем туруп ушинтип өткөзүп келебиз. Машалла, жаратканым кабыл кылсын устаз. Анан сиздер өткөргөн иш-чараларды көбүнчө биз Насаат медиадан, Насаат КЖ-ден жана башка булактардан көрөбүз да. А жеке ошол сиздердин өкүлчүлүгүңүздөрдүн медиа тармагы кандай устаз? Медиа тармагы чындыгында бүгүн биз неме кыла элекпиз? Мындай каражат маселесинде келип такалат бул деле.
көп ушул тууралуу суроо пикирлерин айтып атат. Анан ушудан пайдаланып айтып кетет элем. Чындыгында биз ал жакта көппүз, көптү көрсө көл болот дегендей. Ал жакта медресени бүтүрүп баргандагы бир мекендештерибиз да көбөйүп баратат. Эже карындаштарыбыз да көбөйүп баратат чындыгында бүтүрүп барган. Айтат элем, бүгүн ушул ата-энелерге дагы, досторубузга дагы Кудайга шүгүр, азыр токчулуктун заманы бар. Бирок үйүң бүтүн болсо, машинаң бүтүн болсо, кийимиң бүтүн болсо, наның бүтүн болсо, бул жүрөк тынчтанып бактылуу болуп калдым деген сөз эмес экен. Аллах Таала берген фарзант, балдарың, кыздарың имандуу болуп чоңойсо, имандуу болуп жашаса, бактылуу болуп жашаса деген ата-эненин жүрөгүндө бул көйгөй экен. Ошондой көйгөйлөргө көп ата-энелер душар болуп атат. Балдарыбызды тәрбиелей албай, кыздарыбызды тәрбиелей албай. Ошого айтат элем, ошондойдо бир башты бириктирип, ынтымакка келип, кичине бир каржылуу маселелерин бекемдеп, ошо Россияда өзү муфтияттын өкүлчүлүгүн ушул келип, көпчүлүк менен келип, ортодо бир офис помещенияларды көтөрсөк, мына мен 3 жылга кетип атат. 3-чү жылга кетип атат Москвага келгениме. 3-чү жылдан бери, 3 жылдан бери ошо помещение, класс офис кармап келатабыз. Ошо көпчүлүктүн мекендештерибиздин окуган балдардын анча-мынча мына иш чара өткөзгөндө анча-мынча колго тыйын түшүп калса, ошо менен жооп келатабыз. Бирок азырынча ошо спонсорлук кылган спонсорлор боло элек. Буну көп көрбөй эле, билбей эле, бул кандай деп жакшы жактарды көрбөйт экен. Бир канча иш чараларды өткөзүп атабыз. Кыз келиндер ортосунда Куран, хадис, фыктан конкурстарды өткөзүп, аларды көрүп эже карындаштарыбыз жолукка келгендер бар. Семья, үй бүлөдөн ажырашып калып, капа болуп келип, маселесин чечип келейин деп көрүп келип, сабакка келип калгандардын саны көбөйүп баратат. Эми качан проблема болгондо, машакат бир мүшкүл иш башка түшкөндө гана ушу дин деп келбей, мүшкүл иш түшө электе келсек деген чакырыкка чакырмакчымын. Оорубай туруп, ошого чейин алдын алсак десе, Алла ыраазы болсун устаз. Ошол эле жалпы медиа тармагына эгер кызыккандар болгон болсо, камера үйрөнөм, тартканды үйрөнөм деген жаш жигиттер болсо, устазга кайрылсаңыздар болот. Бүт ал жактарын көрсөтүп берет, анан чоң жалпы кыргыз элине салым коштоңуздар болот иншаалла. Устаз, мисалга ошол жакта иш чаралар өтүп атат дедиңиз. Анан кээ бирлердин туура эмес кыйшык пикиринен улам ошол нерселерди бизнеске айлантып алдыңар жана башка деген ушундай пикирлери барбы? Бар, бар. Эми ийгилик жакшы иштер болуп атканда алеге ата-бабаларда жакшы сөз бар го, мөмөлү дарака ташырат деп. Адамдын суроолору ал жакта мага деле берип жүрүшөт, жекеме-жеке өзү жүрөгү мөйкүргөн нерсе эле бул деле. Себеп жакшы жакты көргөн азыр учурда жакшы жакты көрбөй эле жаман жакты издеген учур көп экен. Адамдын жашоосунда дин жок болсо, динге кам болбосо, күйбөсө, ал адам дин өсүп атабы, дин чөгүп атабы, дин менен жашабаса мекендештерибиз кыйналып, азап чегип атабы, ага кызыгы жок болот деп айтпай алмайм. Менин түшүнүгүм боюнча ошондой. Себеби ойлонбой туруп сүйлөгөндөрүнө мен таң калам. Ал билеттер сатылган билеттерден ошол зданиянын арендалары жабылат. Ал жөндөн жөн жекеме жеке болбойт. Ал ортодо ошол келишим менен Москванын муфтияты менен Кыргызстандын муфтияты менен кеңешип барган коноктордун бардыгы келди, чыгымдарын жатаканаларынан бери, транспорт тамактардан бери бардыгы бул программага киргизилип расходтор айтып атпаймынбы, ошодон эгер тыйыныбыз түшүп калса, эгер ашканда ошо баягы камера, фотоаппарат ошо ошогон нерселерди алып алмакпыз. Азыр анча мынча кызмат кылган мекендештерибиз бар. Кыйналып, кысталып, бирөөнүкүн ала коюп ушинтип иштетип атабыз да. Мен айтат элем, жакшы күмөндө болсок депчи. Ошол жакшы күмөндө болуп аралашып иш кылсак, тактабай туруп эле билбей туруп сырттан кайра сүйүнбөйлүкпү. Мына Өзбекстандык туугандарды мага кайрылгандары бар, мен билем. Бизден деле ошо Өзбекстандан алым уламаларды алып келбейсизби деп, Тажикстандык туугандардан Москвада кайрылып калат, ушу бизге келбей жатат да деген капа болгондорумду айттым. Бизге суктангандарын көрөсүң да. Бизде ошол иш чараларды уюштуруп ошол христиан дүйнөсүндө бир убактарда ошол жактан закон чыгып турган, биз жакта ушул жака намаздарды токтотконго азыр эми Аллага шүгүр ошол Россиянын бийлигине дагы мен
rahatsızlığını bildirmek için. Nege degende, al jakta çındığında meçit açık, sabah oku desen, okuğana ruksat berip atat. Oşol jaktan acılık ağıram, umra ağıram desen, barып атасың, барып атасыз. Hiçbir mundai toskoolduk jok da. Toskoolduk jok. Oşol iş-çaralardın bardığı mundai jetkanda prozrachnıy bardığı açık. Anan emi bir jakşı söz bar go. Sopunun gönü azanda, sopu dayım gıcalat boldırırken namazın vaxtı ötkütbesinde o azan aytayın de gönülü gönü azanda olurken sonra oğun gönü kazanda deyip Ali, olayım bunday söz bulğunu menen çındığında adam emniyeni oylusu, emni jüreğinde bolsa oşan eseni oylaytken de anan geyirgiler şunda adam biletken, anan şunca bilet bulutken, anan şunca akça bulutken, akçanı suyun acı biznes kılı aldı degenler jok emes. Eme Allah görüp durat, her bir kılığın amalıza, işterizge, kılıp atkan, sülüp atkan sözlerizge Allah nasılda da jok bereviz. Bul emi imanga karalatken de gelilec. Bardoza şu tura düşünüp versin, tura Allah tıla oy versin. Kılıp atkan işte batıla şu bardoza jakşılıktara adep harekette biz. Oşol işçaralarga biz de aralaşıp jürgönbüz. Biz de oşol volontör bolup, bilet satışıp, antimintip jürgönge kızmat kılığa hareket kılıp jürçük. Rusya'da bir uçurlarda jürgönüzdü. Anan siz aytkan dele bileviz, anan tüşkön karajatları kanday jaktarga ketet, kanday bolut, barın bileviz. Köpçülük oşol janagı jumurtkadan kriz degen алар ушактан эле ушак бирөөдөн угуп алып ички мындай аралап көрбөй туруп эле айтып аткан инсандар да. А жалпы ошол иш-чаранын ичине кирип, кандай расходтор болот, кандай нелер болот, кимге эмне кетет ошолорун көрсө, андай ой-пикирден алыс болор эле деп билем мен. Анткени мен жеке өзүм ошол нерселерге аралашкам. Билет сатканда деле кыйынчылыктар аябай болот. Ооба. Билет саткан балдарыбыз деле аябай кыйналат. Ооба. Çeres-çeres bizden baldarga dayındayız da. Al baldar da jakşı ümit menen, jakşı niyet menen satıp berdi. Al da tanışına beret. Al tanışına beret. Oşöntüp çeres-çeres getip kalıp biletler kaytpay kalat. Biletlerin ordu çıkpay kalat. Anan jazabız bardığı, bardığı jazılıp durat. Anan köbüban kıyçılıkta bilbeyle. Özü men kızık alıge. Bir son makça koşpoy. Cebre aralaşpoy türlü sırttan tom pıçıp bağa bergen adamlar gayim. Allah'ım tura düşünüp versin. Bir tuğanlar özü negizi bizde adam balası Müslüman atayla kılbayt. Tüşünbey kılıp alışız mümkün. Tüşünbey jatkandır mümkün. Oşoğa hiç bir gıcalat bol boğazır. Kıynalbağındır. Eğer akça tüşüp kıla durgan bolsa dile al. Şöyle ökülçülüğüzge jümşala. Жалпы ошол жактагы иштерге, иштерге жумшалат. Кыргызстандан делегациялар барып калып атат мисалы. Ал жакта татар туугандар менен муфти хазраттар менен жолугушуулар болуп калып атат мисалы. Ошол жерде кимден акча сурайсың? Помещенияларыбыз ар кандай баада түш келип калып атат. Азыр 4-нчү офиске көчтүк да мисалы жылдык. Ошол көтөрүлүп кеткен себептен 70 000'den 170 000'ge çeyin tölüp geldik. Oşonda bir orta çeşepin 100 000'den alganda dedi. Bir yılda 1 milyon 200 000 akça getip kaldı. Bu akça ayaktan geldi otat. Bu akçanın kimleri beri otat mısın? Adamlarım da jakşı eseptep, jakşı oylarınızda tavat edin. Biz ama zerikkenden oturup dururlarında süre koğunu çengilirken emin makul deyiz bir jağınan. Demek işket var, bir söz bulurken. İşket de geldiğinde söz bulurken. Ben böyle tarakka taşırgıtlat. Ustaz anan sizin daima ustazların canında jürgün videolarınızı görüp, Çalpı Rusya Federasyası'nın aylanıp jürgün videolarınızı görüp, daima akkalpak menen jürgününüzü görüyoruz da. Anın sırrı emne de? Bunun sırrı dile jok. Bunun sırrı dile jok. Men, alhamdulillah, şul Allah Taala'nın kulu olup, Peygamber Muhammed Aleyhisselam'ın ümmeti olup, anam ulut ulut kılıp yarattım dedi Allah Taala bir öğrenerek tanış için, tanıtış için de. Şunda öyle özüm Allah Taala meni şu göğ bulutun arasından kırgızılıp jaratkan bolgon sebepten al jakta uyalbay ele şu baş kiyimimi, uluttuk baş kiyimini kiyip jürgönüm. Se başkalar özlörünün baş kiyimini giygenden uyalbaganan hemen niye uyalışım dek. Degen şu özüzün uluttuk, bağlılıktu dağı bir mınday bağlağandığım için bolsa gerek sebebi мен ошол калпакка үйрөнүп калганмын өзү. Жаштан эле калпак кийип жүргөм. Машаалла. Жигитке калпак жарашат, устаз. Аллахым өмүрүңүздү берекелүү кылсын. Анан
азыр ошол Россияга биздин устаздарыбыз көп-көптөн барып турган аябай сүйүнтүп атат. Атту башту эң алдыңкы устаздарыбыз барып, раматылык чуба устаз тиргезинде алда көп барып сабактарын берип жүрдү. Анан алардын ошол жака барып, жалпы элге сабак берип атканда сиздердин мындай шарт түзүп бергениңиз түздөн-түз, э? Ооба. Ошол устаздарыбыздын ал жака барып сабак берип атканын бул ошол жактагы туугандарыбыздын талабы же алардын ушундай бир руханий азыкка суусап турганыбы? Талап десе болот, талап десек дагы болот. Анан мен өзүм ошол жакта 20 жылдан бери Россияда жашаган мадагы байланыштуу элдин акыбалын, элдин акыбалын көрүп тургандыгым себептүү да эл эмнеге талап, эмнеге муктаж болуп баратат. Ошол себептен кандай болбосун, кандай ким кандай байысын, байбасын, жашоодо дин болбосо, жашоо супсак, тузу жок табы окшош болорун сезип кендигим үчүн ошо сабактарды уюштурганым ошондон. Себеби чындыгында эле бак сууга муктаж. Суу болбосо бак саргайып кетип турагандай эл алым уламаларга муктаж. Алым уламалар барып жеткиликтүү руханий азыкты берип турса, ал биз үчүн жашоодо утук болот. Аллага жакын болсок, динибизге жакын болсок адашуу аз болот. Ошол максатта. Алла разы болсун устаз. Дагы да ишмердүүлүгүңүздөр күчөй берсин, өнүгүбөсө берсин. Кудай буйруса, бир эле Россия эмес, башка дагы жалпы мамлекеттерге дин тарабынан жана башка тараптан үлгү боло турган мамлекеттерден бололу. Устаз, Кыргызстан мусулмандарынын диний башкармалыгынын өкүлчүлүгү Россия өлкөсүндө бар дагы, анан башка кошуна өлкөлөрдүн да ошондой өкүлчүлүктөрү барбы же бир эле биздин мамлекеттинби? Өкүлчүлүк бир эле биздин мамлекетте бар. Биздин мамлекетте бар эми өкүлчүлүк тууралуу суралганда мен ушундай жооп берет элем. Аллах таала рахмат кылып жайын жаннаттан кылган болсун. Ошол Мурат Али деген муфти хазрат досулу болгон. Машалла. Ал учурда ушул Москва менен түзүлгөн ошол Россиянын муфти менен келишип, кеңешип койгон. Ошондон бери бул өкүлчүлүк биздин муфтияттын Россиянын муфтияты менен келишип койгон себептен иш жүрүп улан келатат. Бизде эми баягы мамлекет бөлөк, дин бөлөк деген саясат барго. Ошол себептен бул мамлекеттик болгон себептен ал жакта официалдуу түрдө бир издание же бир нерсе жок. Өзбекстан, Казакстан, Тажикстан эмне үчүн жок? Себеби аларда дагы ошо мамлекеттик деңгээлде болуп кала турган болсо ага айлык каралыш керек, элчиликтин катарындагыдай эле бир бөлмө берилиш керек мисалы да. Ошол мамлекеттик деңгээлде болгондугу үчүн бул ишке ашыш кыйын. А бизде духовный жак, муфтият жак, муфтий менен түзмө түз келишип бул дагы болсо бул эр жүрөктүүлүктүн, бул дагы болсо баягы мекенчилдиктин, патриоттулуктун бир белгиси. Анан ошо биздин өкүлдөр буга чейин дагы ушул муфтияттын каражатсыз эле кызмат кылып келген. Биз дагы ушул учурда муфтияттан каражатсыз эле акча сурабай эле ал жактагы мекендештерге мындайча айтканда кайгырбай капа болбой эле жоктон бар кылып дегендей эле жоктон бар кылып дегендей аракет жасап кызмат кылып патриот дос жигиттерди, ага инилердин башын бириктирип ушундай иш чараларды өткөзүп келатабыз. Алла разы болсун устаз. Ошол өкүлчүлүктө устаз кандай сабактар болот? Анан мисалга жалпы эле бул Кыргызстандан Россияга баргандар кайсыл жерден барып сабак алса болот? Анан кандай сабактар өтөт? Жакшы суроо бердиң иним. Издеген табат дейт. Москвадабыз. Москвада Центральный мечитте биздин өкүлчүлүктө окуган, кызмат кылган балдар волонтёрлук кылат. Эгерде ушул Москва шаарында мекендештери диний суроолор боло турган болсо, көчөдөгү, сырттагы тааныган, тааныбаган эле бир мындай белгисиз адамдарга кайрылбай, ошо мечиттин ичине кирип, эгерде ошол орусча сүйлөй албай кыйналып калам, ошо өзүбүздүн тилде, өзүбүздүн динде болсо, мазхабта болсо десе, жок дегенде адрести билбей кыйналса, мечитке барып ичине кирсе, ошол жерде деле биздин балдар жүрөт кызматта. Ошол балдардан сурап тактаса болот. Азыркы учурда мен баягы айтып кеткендей арендаларга байланыштуу көчүп калып атабыз, бир жерде туруктуу тура албай. Азыркы учурда Волгоградский проспекти, метро Волгоградский ошо чыкканда биринчи, экинчи выходтан чыкканда технохолл деп 4 этаж, 5 этаждуу здание бар. Ошонун 4-чү этажындабыз азыр. Ошол жерде сабактар болуп жатат. Курандан, тажвиттен, сахабалардын өмүр баяндарынан, дуа, ушундай. Анан фык. Фыктан ушу намаз,
40 farzın тегерегинде бүгүнкүндө ошол жактагы турмушка керектелүү нерсе. Анан кызыккандар үчүн ушу илимдүү билимдүү балдарыбыз бар, тил дагы бар. Анан өткөн жылы Алла шүгүр муфтиятка кайрылып элек, Алла разылыгы болсун муфтиятыбызга дагы. Ушул окуп аткан балдардын бир мындай мотивация болсун, эртең бир сүйүү мүмкүн окуйм деп, окуум улантам деген ойлору бардыр. Ошол жакта жүргөндөрө бир сүйүнч пайда болсун, ушу мекендештерибизден тишинин кирин соруп курбанчылык кылып жүрөт, иштеп, анан ишинен бошоп келип, окуп аткандыгына дагы бир күч болсун деген максатта экзамен кылайлык, бир сертификат берейлик деди элек. Биздин муфтиябыз кабыл алып, 15 кызыбыз, 5 балабыз сертификат алды. Өткөн иш чарада ошо экзаменин өзүбүз өткөзүп карап, ошодон өткөндөр өттү. Азыр дагы кызыгуу пайда болуп, ушу барсак, окусак деп, анан эң ушу эмне айтайын дегеним, официалдуу көрүнгөн көрүнбөгөн жерге, билинген билмеген жерге барып окуй бербеш керек. Ошо муфтияттарга караштуу официальный уюмдарга барсак, диний уюмдарга, муфтияттын өкүлчүлүгүнө келсек мисалы, ошондо адашпайбыз. Ошондо каалаган суроолоруна жооп ала алат. Анан аалымаларыбыз иш-чаралар алып барганда дагы ал жакта ушу бир эки күн атайын пландарды кылып атабыз деп бир эки жолу да кылдык. Аалымдарыбызды суроо жоопко да коюп берип атабыз. Адамдар ошол жерде суроо жоопторуна жооп алып алсын деген максатта. Алла ыраазы болсун устаз. Россия өлкөсүндө устаз, дин менен жашаган кыргыз жаштары, жигиттери канчалык деңгээлде өсүү барбы? Анан мисалга адал той, адал тамак аштар, ушундай бир жерлер азыр кандай? Жылыш бар. Жылыш бар. Иш-чаралар болуп атканда жаштар барып, жаштар бурулуп атат. Анан адал тойлор да пайда болуп баштады. Алхамдулилла, ушул өкүлчүлүктө окуп аткандын тегерегиндеги тойлор мындай адал той болуп атат десем болот. Себеби мен өзүм да күбө болуп качкандарым бар. Ошол ичкилик коюлбай, баягы арам нерселер коюлбастан, керек болсо ушул аалым уламаларды да чакырып, ошол жерде бир бардыгына ушул элге азыр чындыгын айтканда мындай жагымдуу болуп баратат. Исрап дагы болбойт. Анан ошо иш-чараларга дагы мен учурдан пайдаланып кетет элем. Ошондой мүмкүнчүлүк берген Россия Федерациясынын бийлигине дагы мен ыраазычылык билдирем. Себеби Кыргызстандагыдай кылгандай эле сабактарды уюштуруп атабыз да. Духовный управление Москва Российский Федерациясындагы муфтий хазраттарга да мен ыраазычылыгымды билдирем. Себеби алар бизге колдоп, бир канатына алып, эшиктерин ачып, уруксат берип, бизге кайра жардам, көмөктөрдү көрсөтүп жатат. Анан биздин дагы мамлекеттик көз комиссия, алхамдулилла, мына мен өкүл болгондон бери ушул алып барып көрүп, көздөр менен көрүп келип атышат, ыраазычылыктарын билдирип, ыраазычылык баракчаларын берип келип атышат. Мен ыраазычылык билдирет элем, кайдыгер карабастан биздин мамлекет башчы дагы ошо бир иш чарабызга барып, мамлекеттик көз комиссиябызга барып, ыраазычылык баракчасын ошол жерде элге, ошол жакта мекендештерибизден кабар алып, мындайча айтканда бул али ата бала дух бергендей болуп экен да. Эл дагы сүйүнүп, машалла, президентибизден ыраазычылык келиптир деп, мамлекеттик көз комиссиябыз өзү барып, ошол жерде катышып, машалла, муфтилерибиз, аалым уламалар ушу кабак кашым деп айтканда жок деп барып аткандарды кубандырат. Алхамдулилла. Алла ыраазы болсун. Устаздарды ошол Россияга чакырганда кандай жол менен барылат? Муфтияттан уруксат алынабы же кандайдыр бир органдардан уруксат алынып анан барылабы? Максат Ажы Токтомуш муфтий болуп турган маалда 2016 жыл болсо керек эле, эсимде болсо, Ислам против терроризм деген темада симфозиум болуп, иш чара болуп өткөн. Ошондо мен ушул муфтий дамылга келип кайрылдым эле. Россия чоң крайлар бар. Ар бир край Россияда муфтийлери бар. Ар бир крайда өзүнүн муфтийлери бар. Мүмкүн болсо уруксат берсеңиз, биз расходторун неме кылып берсек, кабыл алып берсеңиз деп. Анан Алла ыраазы болсун, муфтий хазратыбыз акыбалды түшүнүп көрүп, макулдугун берди. Ошол учурда бир канча регион крайдын муфтийлерин алып келгенбиз. Машалла. Алып келип анан кийин Кыргызстанга алып келип, ушул жерде немеге катышып, президентке чейин жолугушкан. Президентке чейин жолугушуп, бул жерде жума мечиттерге баяндарга коюп, мечитке келген элди көрүп сүйүнүшүп, охо, Кыргызстан машалла, мечиттер толтура эл экен, кандай мындай деп таң калышып, анан буларды Ошко чейин алып барып, Өзгөнгө алып барып, имам Сарахси рахматулланын кабырына чейин алып барып,
Анан ошол жерден булар эми атайын ушул калпак чапан тиктирип койгон элем, атайын ушулар келдим. Кийбесе дагы белек деп анан кийгизлердин астында тамашалап, бир шарт менен ушуну кийгизем десем күлүп тамашалаш кандай шарт. Россияга барганыңарда ар ким өз-өз мечитиңерде жума күнү жума хутбаны ушу калпак менен чапанды кийип окуйсуңар. Ушунда окусаңар мен ыраазы болом деп тамашалазам. Болду, болду деп, алхамдулиллах, айткан сөздөрүн аткарышып, ошол эле Улан-Удэ де, ошол эле Чита, ошол эле Омский, ошол эле Новосибирск, Красноярскден келген бүт ушул муфтилер алпараган калпак чапанды кийишип жумада өтүшүп, Кыргызстан тууралуу хутба кылып, баян кылып, Кыргызстанды мактанды эми баягыл. Бул дагы болсо бир патриоттолукко дейм да. Ошого муфтилер таанып, көзү менен көрүп, бул жакта белек бекчектерди алып бергендигибиз үчүн, белек бекчектерди алып, жакшы конок кылгандыгыбыз үчүн алардын ыраазы болуп кеткен экен. Ошого азыр мен аларды алып келишим максат өзү ошол эле. Себеби ал жакта муфтият уруксат берип келишим түзгөн болсо, муфтият келе берсин деп чакыркат берген болсо, бул автоматически эле бул мындай бийлик менен чечилди деген маселе болуп калат. Машалла. Анан ошол менен чакыркат жаздыртып, алым уламаларды алып барып атканым ошодо. Машалла. Жаратканым күч кубат берсин устаз. Кээ бир мисалга устаздар сиздерге айтпай эле барып калып сабак берген учурлар болобу? Жана аларга көз карашыңыз. Буга чейин болгон. Буга чейин болгон. Азыр эми мындан нары да биздин мына муфтияттар ушундай нерселер айтылды. Тартип менен болсок, эреже менен болсо барганда ошол жакта өз жолу менен барып калып сабак өтүп муфтиятка бардар болбой калып эми Россияда баары бир христиан дүйнөсү. Алар бардык нерсени эреже менен, закон менен, бардыгын эме менен карап отурушат. Анан сурап тактап калып ошол проблема болуп калбаса деген гана кыжылатчылык бар. Ошого бардык нерсе мындай бир муфтият менен келишип, кеңешип, эмба кеңешип кеткен бармак оору, чындап түз ниет болсо, чындап элге кызмат кылайын деген болсо, келишип, кеңешип барса бул пайда эле болот. Алла ыраазы болсун устаз. Анан мисалга бизде азыр диний эркиндик аябай бир бийик деңгээлде турат, жаратканым. Бул эгемендүүлүктү, бул ушундай бир сонун нерсени дагы көпкө узартсын, көпкө жеткирсин. Анан ошол эле учурда бизде уруксат берилген кээ бир китептер Россия өлкөдө киргизгенге болбойт. Ошол жөнүндө айтып берсеңиз, Россияга кайсы китептерди алып кирсе болбойт? Жакшы суроо бердиң. Кыргызстанда чындыгында сактап калышыбыз керекпиз. Кыргызстаныбыз Алла ушунчалык берип атат. Эркиндик, дин эркиндиги, сөз эркиндиги. Бул бизде бар эркиндик коңшу мамлекеттерибизде жок чындыгында. Көзүбүз менен эле көрүп келип атабыз. Бул ар бир кыргызстандык жаран ушул нерсени чындыгында алдыга коюш керек. Мамлекетибизди сыйласак чындыгында мамлекет башчынын да сыйлашыбыз керек. Себеби ар бир өкүм Алладан келет. Аллахтын назары түшпөгөн болсо бир адам бир иш нерсе боло албайт. Демек Алладан келдиби, биз аны колдоп баш ийиш, бул биздин милдет болуп калат. Ар бир адилеттүү мамиле кылса Алла Таала даражасын көтөрөт. Адилетсиз мамиле болгон болсо Алла Тааланын ордуна коет бардыгын. Себеби Аллах судья. Аллах Таала өзү жараткан адамды сүнт этет. Кыргызстанда дин эркиндиги чындыгында өтө жогорку деңгээлде. Эми Россия Федерациясы христиан дүйнөсү болгон үчүн бир канча чектөөлөр коюлган. Ал жакта ушул Фазайл Амал деген китеп бар. Ошол Фазайл Амал деген китепке Россияга тыюу салат. Ошол эле китепке тыюу салынган. Башкаларга уруксат. Куран, хадис, дуа аларга уруксат. Ошол китептерге тыюу салгандыгына менин кабарым бар. Машалла. Алла ыраазы болсун устаз. Анан жана сөзүңүзгө да кошумчалап кетейин. Ошол эл башчылары элдин акыбалына жараша башчы болот, э? Эл кандай болсо, ошого жараша башчы. Биз бирөөнү айыптап, бирөөнү күнөөлөгөндөн мурун өзүбүздү карап, өзүбүздөн жыйынтык чыгарып, анан бирөөгө сүзсөк жакшы болот. Бирөөнүн акысына кирип калбайчы. Бирөөнү оңдоштун ордуна өзүбүздү оңдосок деген, али биринчи күзгүдөн өзүңө кара дейт го. Ошого биринчи биз өзүбүздү оңдосок, оңдолгон коомдон оңдолгон падыша келет да. Эгер өзүбүз оңдолбой туруп эле анан сындай берсек жакшы падышаны ким берет? Туура. Падышабыз өзүбүздөн чыгып атат. Алла берип атат. Демек Алланын буйругу экен, өзүбүзгө жараша элибиз кандай болсо ушундай падыша келет. Айтайын дегеним, ошол падышаны Алла Тааланын өкүмү менен келгенден кийин биз аны сыйлап, урматтап, биздин дуа кылып турушубуз керекпиз.
Al bizim milletimiz bol esep. Allah razı olsun ustaz. Anam şöyle ustaz, Rusya ülkesinde biz bileviz, jaş jetkinçekler köpünçö bir mayda işçilerden ya da bir dekelerden ulan kamalıp ketkendер көп. Анткени жарандарыбызды алжакта көп ко. Анан ошол жаш жеткинтектердин илимсиздиктен ошондойго барып атабы же кандай акыбал үчүн алар ошондой кырдаалга туш болуп калып атат? Бул атененин үйдөгү тарбиянын жетишсиздигинен. Эгер ошол атенелер Кыргызстандан балдарыбызды бүгүн акча таап келсең болду деп мектепти бүтүрүп-бүтүрүп эле жөнөтүп кыздардын балдарды чындыгында келечекте тагдырын талкалап атат. Мен айтат элем, биз ошо атенелерибизге рызкын Алла берет. Уагында ата-бабалар дыйканчылык менен эле, мал чарба менен эле Алланын берген рызкына шүгүр кылып жашап келген. Азыр Россияга ошо мектепти бүтүп-бүтпөй барып İlim bilimdin, tarbiyatın jetişsizliginden akça jakşı sunuş bolgonu anı bilip görüvle tavakkalga barıp koyup atışat çındığında. Al bilbey barıp alıp aldı degen sözge men azıraqmın sebebi al kavar berilet, anın akısınan kavar bolot. Oşoğa men aytat elem azgırılıp kalıp baldarıbızın, kızlarıbızın tağdırın talkalap alganga atenelerin salımı bolup kalbasın. Eger çındap küysök, kızlarıbızı dele ihtiyattasak. Ошо Россияда чындыгында кыздарыбыздын да тагдыры жашоосу жеңил эмес, өтө оор. Улуттук намыстуулук деле керек. Ошого ата-энелерге айтат элек. Ата-бабаларда сөз бар, кыз бала кыр жерден тыйы деп. Азыр эми бойго жетип жете элек. Талаа түзү көрүп көрүлөк адам барганда көп адамдар азыр колго туткунга түшүп паспортун алдырып коюп, көмүскөдө кор болуп жаткан мекендештерди толтура. Мен бир эле мисал айтып берейин, ошо бир мекендешибиз ошо телефонду чалып калып үлгүрүп калган. Ал балдар менен келип, ошо башка улуттун колунда экенин билип, келгенде ал кайра наоборот тоготпой, сен эми эмне кылат элең колуңардан, эми силер да ушундай бири-бириңерге поддержка чыга белеңер дегендей маскарлоо ирети көз карашта караган. Ал балдар алардын тегерегинде круктарын чалып, курска коюп, мындайча айтканда, анан зомбулук менен эле анан карындашыбызды алып чыгып кеткен. Ошо кыргыз кызын алып чыгып кеткен. Кор болуп аткан жеринен паспортун алып койгон. Эми ошон үчүн айтат элем, баал көзүм көрбөсө көчөгүмө бөрү жесин деген кылбайлык. Алла Таала бизди ашрафул махлукат, махлукаттардын арасынан шарапаттуу, барктуу, көрктүү, сулуу кылып дин, иман берди. Ошо иман динибиз менен жашап, Алладан ырыссыз үмүт кылып кадам таштаса Алла Таала берекет берет. Алла разы болсун устаз. Катуу эскертүү экен, жакшы көзөмөл кылыңыздар, караңыздар. Бул деген ушул аялзатыбызды бир нерселерден тыйып бекитүү эмес, алардын укугун коргоо, аларды эркектер багыш керек деген маселени устаз аябай сонун айтып берди. Устаз, ошол жактагы мисалга жигиттер бар, башка улуттун, эми ал жакта азгырык көп да. Ошого башка улуттун кыздары менен зына маселесинде, башка маселесинде ойноп жүргөндөр, клубтан клубка, анткени жанында көбүрөөк иштеп калганда, чөнтөккө көбүрөөк акча түшүп калганда ар бири баскандар көп болуп калат. Көбүнчө жаштар да көп болот. Анан ошол эле учурда биздин кыздарыбыз башка улуттагыларга алданып калып, алар менен азыр эле айтып бердиңиз, ошол сыяктуу көрүнүштөргө насаатыңызды айтып койсоңуз. Мен айтат элем, ошо бизде патриоттук сезим чөгүп бараткан себептен Аллах Таала берген динибизге көңүл бурулбай, атененин тарбиясы үйдө жакшы болбой, же болбосо атененин сөзүн жакшы укпагандыктан аалым уламалардан бир кеңеш сурап кетсе, Аллах Таала кайерде жүрсөң дагы мени эстесең ошол жерде мени табасың дейт. Биз айтат элем, бул жакта жүрүп акча таппай айылдан кыйналып барып, ал жакта көчө шыпырсаң деле 30-40 миң акча табат. Анан бая бизде кыргызда сөз бар, көрбөгөндүн көргөнү курусун деген. Ошол акчаны алып алгандан кийин анын классташы бар же бир жердеши бар же бирөөнү табат. Анан алар кеттик ойноп келебиз деп кой деген кожо атасы жок, айлыгын ажо энеси жок мисалы. Нашны клубтарга кетип калып, ошондон нарынан же иштен жок, же акчадан жок бузулуп кетип аткан ошодон болуп жатат. Ошого ар бир ата-эне өзүнүн баласына, кызына тыюу салса, ата-эне тарбиялай албаган бала менен кызга ким тарбия бере алат? Мисалы да, ошон үчүн келип эле айланып келип динге бүгүн басым жасашыбыз керекпиз. Ким кандай болбосун, дин Алла берген ырыска тыюу салбайт го, адал болсо да, кандай жол менен болбосун да. Бирок дин эле болсо ал нормалаштырат жашоону, норма ордуна коет. Ошол жакта Россияда башка улуттун кыздарынан ончолук жаман сөздөрдү укпайсың.
Kafkazlık toğandarın kızlarının oşanday boluşun ukpaysın. Jeğandayın alardın kızlarına başka bülöler bar uşunday kılıptır degen sözü ukpaysın. Men köp jerde soro berdim. Uşunday bar usem jok emne sebepten Allah'dan korkup bu jok erkeklerinden de korkup oşalarının kızlarına kol sala albayt erkeklerinden korkup. Emne sebepten sebebi alar çoğap ketet, urup ketet, namısqa bekem, soyup ketet dep korkot eken. Emne üçün bizden korkpay kaldı? Neçün? Sebebi gün biz karanday kursaktın ayından aşpay kaldık. Akça tapsam boldu, kalıgan emni olsa oşol bolsun degen tüşünükke gelip kaldık. Bül öte çoğun kata tüşünük. Je urmattuu bir duganım, ömürdü Allah berip atkan, rızkını da Allah beret. Ölümdü de Allah berip atkan, orun da berip atkan şifasını da Allah beret. Oşon üçün biz Müslümanın baldarı, ata babalarımızdın tutkan dinine kaytmayınca bu jaşoobuz oruna gelişi kıyın, jogolup ketişimiz mümkün. Uşul korkunuştar bar. Oşon üçün ayta tilem, bul jakta bekem bir tarbiye alıp, sapırağa çıkkanda joldu açık kalıba dep tamağın kamdaganda ile ruhani azık jağın kamdap, tarbiye alıp, bir jolgo bir dair maksatta koyup, anan jönötpöse, jönötkende de bir şeniştüü bir adamdarga dayındap, jönötpöse bugün Müslüman Müslümanda kırgız kırgız aldap kaldı da. Oşodon айта тилем тарбия талим тарбиятка көбүрөөк көңүл бурса анан иштирбей чектирбей чоңойтуп алган кызын баласын Россияга алып барып жоготуп алып атпайбы? Ооба. Бул чоң трагедия болуп атпайбы? Ооба. Ошого ар бир адам өзүнүн баласына, кызына күйбөсө ким күйөт? Ооба. Атене күйүш керек. Ооба. Ага энелер да күйүш керек. Өспүрүм балдарга да айта тилем жигиттер ушу жигитчилик erkekçilik namustan taybasak degenge çakırat ilem. Bul bizdin dinimiz uşuğa çakırat. Adiletlülükke, sabırdılıkka, namustulukka çakırat. Oşuğa Moskvadagı mekendeşteriz kelseñizdir bizde şu gruppa gruppa erkeklerin gruppası bar, gruppa gruppa kız gelinlerin gruppası bar, ilimdü bilimdü ustazlarımız bar. Bir tıyın albay aylığı jok, cumasına 2 saat 3 saat gelip uaktlarını ajıratıp sabak berip ketip atışat da. Oşonu bize eme koldop, özüz koldo bar altının kadırı jok dep kolubuzda alım ulamaları tutturat. Bolbosa jölgüdesin tölep, aylığın tölep baldarızda okta turgan özü negizi. Moskvada kımbat bardık. Tatar tuğandar da bar, başkalar da bar. Ayına 16 bin, 17 binden tölep baldarını okutuşat misali. Bizde bekir gel, ışıl pamişenanın arendasını japkanga gana bir. Devataz oşol dağı jorku dengelde bolboy jatat. Biz işçimizde saur kılıp em мейнет кыла берейлик. Деп алым уламалар барса дагы мына барды, муфтиятыбыз баш болуп делегация менен барганда да өкүлчүлүгүбүз барды, көрдү. Булар бир туруп кубанды, кылган кызматтарыбызды көрүп, бир туруп мындай иштер ачышты, кам кылып кыжалат болушуп. Ушинтип бирибизге өбөк жөлөк болсок, Алланын жардамы келет Кудай бирса, эң башкысы ушунун тымак, биримдик, намыстуулук болсо, Кудайым бирса мындай кыйынчылыктардан чыгып кетиш. Allah razı olsun ustaz. Anan özü üstengdü. Azır hem biz de bir top jaşka çıkıp, orta jaşka çıktık. Anan bizden de jaşırak. Misal 18 jaşka jetelekler var. Oşolordun surasan öyle aydat Rusya'ya gelbettele olçun. Üyde kredit var. Anan karızıız var. Çarçadın. Görgüm gelbet Rusya'nı. Mümkünçülük bolsa ile oşu Kırgızstan'da jüretelim. Dep şun da bir öksüktörün aytkandar var da. Alarga ganday kengeş aytas. Je balkim alardın atenesine kengeş aytas. Bizde anan janagı kredit dit маселеси башка маселеси көбүнчө тойпой ушундай бир ысырап корчулук эле кете турган болду да. Кудай сактасын менин ал жакта ошол элде кызмат кылып диний жактан кызмат кылгандыгы үчүн никеге башка жактарга чакырганда ошо такси менен барасың да. Анан мен бир такси жигит, ошо кыргыз жигит ролдо кетип атып мындай уктап кетейин, уктап кетейин деди, анан бир эки жерде Кудай сактады. Анан мен баягы жигитке айттым, мындай кылып сен жумушка чыкпа да. Эгер ушинтип чыга турган болсоң, авария болосуң, анан пассажирди да өлтүрөсүң, өзүң да өлөсүң. Кудай сактасын го. Мындай акыбал, жаман акыбал, сен уктап дем алып чык десем, анан ошондо айтты. Мен келгениме 2 ай болду, күнү түнү иштеп атам устаз дейт. Чындыгында үйлөнгөнүн Кыргызстанга барганмын дейт. Алып барган акчам аздык болуп калды дейт. Атам, апам мени ушул элге барып жүргөнбүз. Биз чоңураак той берсек келет. Деп анан чоң тойду, чоң бир ресторан чайкананы 600'ге деди же 400'ге деди эсимде жок. Ошондойго баалап, анан кредит алып, тойду өткөзүптүр. Бирок той баягы ойлогон ойдогудай болбой калыптыр. Анан аялы Кыргызстанда калыптыр баланын. Ал бала
күн түнү ушуктабай уктап кетейин, уктап кетейин деп мен ошол коркунучта. Ооба. Ошо бала авария болуп кете турган болсо, кандай ол атенеге жоготуу? Ооба. А? Кудай сактасын го. Ушуну атене бүгүнкү күндө бизде ойлонбой калды да. А, аз болсо дагы Алла Таала берекесин берсин деп саз деп тынч жашаган жакшы эмес пе? Алты саны аман бала балдары атененин маңдайында балдардын маңдайында атене болсо кандай бактылуулук жашоо. Ооба. Эми мындай көйгөй көп. Кыз келиндерде деле ушундай армандар бар. Бойго жетип калдык. Турмушка чыгайлы десек, апам каршы, кредит төлөп коюп, анан кийин нерге тиесиң деп, мына-мына болгон жерде да токтотуп койгон сулчалар аябай көп болуп атат. Ошодон айтат элем, эже карындаштарыбыз чындыгында бүгүн биз эже карындаштарыбыздын тагдырына көңүл бурбай калыптыз. Себеби кыз бала күйүмдүү болот экен дагы, ата-энеме деп иштей береткен, анан агама деп иштей береткен, ийниме деп иштей береткен дагы бул убакыт саат келеткен же күйөөдөн жок, же үйдөн жок. Анан убакыт сааты келгенде ал ата-энеси бул үйдөн өтүп кетет экен. Анан агасынын үйүнө деле батпай калат экен, инисинин үйүнө деле батпай калат экен. Ушинтип эже карындаштарыбыздын көп мындай кыйналгандары чындыгында көбөйүп баратат. Ошого айтат элем, ар бир атене, ар бир эркек агайыны эже карындаштарыбыздын аманат экендигин эстен чыгарбасак. Алар бир назик болсо, алардын намысын сактасак, алардын кадыр баркын барктасак, анан бизге Алла Таала кадыр баркы зат берет да. Ошону айтып кетмекчимин учурдан пайдаланып. Алла ыраазы болсун устаз. Анткени жана сиз дагы айтып бердиңиз, учурунда бир ачарчылык учурлар да болгон. Ошондо деле элибиз чет жака грубо айтканда тентип чыкпай, өз элинде азына канаат кылып, шүгүр кылып жашап келген. Азыр ушул токчулук, кимдин үйүнө барба, эмне кааласа ошонун баары бар. Бирок ошондой учурда да пейил тарып, ата-энелер көп балдарга көңүл бурбай, бир башка бир нерсенин артынан той-пойдун артынан ушундай бир иштерге барып аткан аябай өкүнүчтүү. Бир хикая тууралуу айтып берейин, ушул сөзүбүзгө баарында дал болсо түшүнгөн адамдар туура ушундай түшүнөт деп ойлойм. Биздин ата бабаларыбыз бир мындай арстан сыяктуу болгон. Ооба. Эми түшүндүрүүгө жеңил болушун мисалдар менен да. Ооба. Арстандын баласы кичинекейинде эми баягы күчүктөй болуп кичинекей болуп калган маалда койлорго кошулуп кете берет экен, себеби билбейт экен. Койлор менен аралашып жашап калса ал өзүн кой сезип калат экен, койдой чөп оттоп тиштеп калат экен. Ону аталары көрүп карап, баласынын койго аралашып кеткенин көрүп, мындай ачык келбей бекинип чөптүн арасы менен секин келип, анан өзүнүн тили менен баягы баласын чакырып, анан желкесинен кармап сууга алып барып, балам сен мына сууну кара, сен кой эмессиң, сен арстансың, мына мен атаңмын деп анан таантат экен. Тааныткандан кийин анан баягы таанып эми кыйкырчы десе койлордун арасында жүрө бере болуп мээрегени үйрөнүп калып мээ деп үнү чыгат экен да. Жок, сен унтип мээрабайсың, сен мынандай кылып кыйкырасың, кыйкыр деп анан ийин талаага барып кыйкырттырат экен. Оозуң ашчы десе оозунда чөп. Эми ал койлор мөжүп чөп оттогон да. Балам сен чөп жей турган жаныбар эмессиң, сен эт жегендин баласысың деп анан баягы оозундагы сигарет, наспай, ушу чөппө бир белелерди анан алып тазалайт экен да. Баягы баласына алып сен чөп жеген бала эмессиң деп. Эми арстандын сыпаты бар го, арстанда өлүп калган жандыкты деле жебейт да. Өлүп калган жандыкты жебейт, ал өзүнүн мээнети менен живой жаныбарды курбанчылыкка чалып жейт. Арстандын сыпаты ушундай экен да. Анан мен ошол жерге кыйкырып барбадым, кыйкырып барсам тынчтыкты бузат элем, мен ошо сени гана тартыш үчүн бардым, эми мен кыйкырсам сенин үнүңөн да бийик чыгат менин үнүм, арстан арстандай болгон жакшы деп арстан баласына насаат айткан экен. Бүгүн биздин ата бабаларыбыз ошондой насаат айта турган ата энелерибиз, ата баба аталарыбыз азайып бараткандыгы өкүндүрөт мени чындыгында. Мурун аталар дегенде, аксакалдар дегенде жаштар уялат эле. Жаштар чуркап насаат угат эле, чуркап кызмат кылат эле, аксакалдардын ак батасын алайыл деп чакырат эле. Ошого мен айтат элем, бүгүн ошо аталарыбыз дагы бир ата бабаларыбыздын жолун жолдогон жолго түшсө, бир аксакалын жайкалтып бир мечитке келсе, мечиттин астында отурса, эми биз тууган күйдүрүп айтат, душман сүйдүрүп айтат деп анча мынча аксакал агаларыбызга катуу тийип калышы мүмкүн. Бирок бул эскертүү пайда берет момундарга. Ачык сөз
пакет көтөргөн жерде эле, төрдө эле, аш тойдо эле, төрдө аксакал болбой, бир мечиттерге келип, жаштарды чакыра турган, жаштарды жакшылыкка үндөй турган, ынтымакка чакыра турган аксакалдар болсо дегенге айткым келет эле. Себеби мен көп жерде көрүп атам, мечитке барганда, Кыргызстанда эмес, мен Россияда гана айтып жатам да. Россияда башка улут туугандардын аксакалдарын мечиттин алдыңкы саптарынан көрөбүз да. Анан мен өзүнчө ойлонуп коём да, неге биздин ушул жерге аксакалдарыбыз келбейт депчи. Ошого айтат элем, бул жаштайыбыздан бизди ата-бабаларыбыз дин менен тарбиялап келген. Туура, ошондо мектепте да окуйлук, университетте да окуйлук. Бирок бүгүнкү күндө протоколду жакшы жазалган, грамотный деле баласын кызын тарбиялай албай калат пай. Диплому бар адам балам кызын дей албайт экен. Биздин ата-бабалар диплому жок эле 10-дон 15'ten төрөтүп, төрөп энелерибиз. Ошолорду иштирбей, чектирбей эле чоңойтуп, бекем кылып, мыкты тарбия, мыкты тарбияларды берген го. Бүгүн мен айтат элем, дагы эле биз башкаларды туурап жашап кете албайбыз. Аллах Таала бизди мусулман кыргыз кылып жаратты, башканын түсүндө да боло албайбыз, бир башканын тилинде да боло албайбыз. Биз ушул ата-бабаларыбыз эле жолдоп келген жолго келмейинче биздин көркөбүз чыкпайт. Ушул бир гана дин менен. Биздин ата-бабаларыбыз көркүн ушул дин чыгарып келген демекчимин да. Алла разы болсун устаз. Демек биз өзүбүздү өзүбүз тааныйлы, тарыхыбызды окуйлу, анан өзүбүздүн эритибизге, өзүбүздүн духубузга кайталы. Устаз, анан Россия өлкөсүндө көбүнчө көрүп калабыз ушундай мушташа кетти. Бул мамлекет менен Кыргызстандын жарандары мушташып кетти. Анан дагы бирөөлөрү чыга калат, пранк. Пранк тартты, метродо жата калды, дагы бир жерге дырдай жаңалар чуркап чыга калды дегендерди угабыз. Анан оор сөздөрдү угабыз, бирөө ушундай болуп өтүп кетти, кол салышты, мындай болду деген. Ошондой окуяларды кандай алдын алып же ошолорго кандай иш-чара колдонсок? Москвада иш-чара болгон жерлерге чакырган жерлерде биз болушунча ушундай бир насааттарды айтабыз. Кыргыз айтылгандай саяк жүрсөң таяк жейсиң деп. Жаман жол жүрсөң баарыңа жаман кесепети тиет. Азыркы эми телефон, техника деп эле али хит болом деп хит болуш деле бир паста болуп калды, ит болуп кетиш деле бир паста болуп калбадыбы? Ошого азыр жаштарыбыздын деле келип келип эле же ата энеден, же мектепте окуган агайынан, же университетте окуган агайынан бир жакшы таалим тарбия албай жетишпей калган себептен мындай адепсиздик деп коебуз го. Бул нерсени адепсиздик, акылак жок, адеп жок, сыйлоо жок, каерде жүргөнүн туура Москвада эми бир баягы кылыктары бир кылыктарын көрсөң бир жиркене турган, ачууңду келтире турган балдар чыгып калып атат. Биз колдон келишинче ушул ынтымак менен Москвада деле, Россияда деле ар бир коом бар, төрагалар бар. Ошолор менен биргеликте ушул ишти алып кетебиз деген чогулган сайын ушул сөздөр болуп турат. Чогулган жерлерде ушул сөздөр баяндар болуп турат. Алла разы болсун устаз. Буйруса жалпы өлкөбүздүн желегин желбиреткен, ошол жерде биздин адеп акылыбызды көрсөтүп, биздин салт санабыздын наркыбызды көрсөткөн жигит уландар көп болот деп ишенебиз. Жана ошол дагы туура эмес багытта жүргөн туугандарыбызга да жаратканым ыйман берип, туура жол түшүнүк берип, түзөлүп калат деген ниеттебиз. Анда эмесе устаз, биздин акыркы сурообуз ошол элчиликтен тажаган учуруңуз болду беле, өкүлчүлүктөн. Анан ошол өкүлчүлүк эмени жоопкерчиликти таштап өткөрүп берүү мындай бир ниетиңиз болду беле? Ниетим болду эле келип атат. Өзү негизи башында мен буга ниетим жок эле. Чоң устаздар кайрылып айткан себептен эми сиз белгилүү устаздардын устазы болгон Молла Шакир устаздын шакирти экенсиз. Ушул жакта бизге кызмат кылып, баш көз болуп бериңиз. Раматылык чоожосуздун сөзү. Ошол эле ушул жерде жүргөн муфтиятта жүргөн алым уламаларыбыздын сөздөрү бар. Ошондой сунуш болгондо гана мен айла жоктун. Ошондо дагы мага Сибирге муфтийлик муфтийден Рахматулла Эгембердиев муфтий болуп турган маалда приказ чыгарып Сибирге өкүл коюшкан. Мен ошондо да удостоверение албай кетип калганмын. Мен жөнөл деле мындай өкүл болбой деле кызмат кыла берем. Бул менин кыргызстандык мамлекеттик жаран катарында, мен ушу Кыргызстандын кулунун баласы катарында мен бул кызматты обязательно мындай өкүлчүлүктө алып кызмат кылыш деп ушундай ой болчу. Анан кетип калсам, кийин келсем ондой кылбаңыз деп дагы ушундай сөз болгондон анан ушул удостоверениени берип, кийин Сибирде кызмат кылып жүргөндөн кийин Сибир сизге кичинектик кылат экен деп анан Уралды кошту. Маша. Урал. Уралдан кийин анан Дальний Востокту кошту.
анан Сибир, Урал, Дальний Востоко өкүлдеп коюшту. Раматлык чоо досум ошо Красноярскийде жүргөндө, Читада жүргөндө карап көрүп досум. Сизге мен ойум деп көп сүйлөшөт эле жатып, сапарда дайым жанында жүрөт элек. Бул жак сизге кичинекти кылат экен. Москвага барбасаңыз, Москвада биздин мекендештер аябай көп, ошол жакка кызмат кылын деп айткан сөзү мага жүрөгүмө мындай негедир. Болбосо ошол 2003-төн бери эле ошол Чита, Улан-Удэ, ошо Сибир жакта жашап иштеп келдик. Анан эми ошо жаалы муламалар ушу айтып аткандай эле бой көтөргөндөй боло бербейин. Болуптур деп анан муфтият приказ чыгарды. Болбосо көнүп калган жерден, жашап отурукташып калган жерден Москва эми ал жер чындыгында мегаполис чоң жер, ызычуу жер. Расходта ошого жараша деп мен мурун эле өзү барган эмес элем да. Анан эми ушул баягы буйрук болуп калган үчүн итаат кылайын деп, итаатта пайда бар деп анан бардык. Алдын жетишинче, колдон келишинче баягында сөздөр болгондо ойлонуп-ойлонуп отуруп, кыжалат болгонуңдан ушу тынч деле жөн деле кызмат кыла берсем болот го деген ойлор келип, ушул тапшырып берсемби деген ойлор болгон. Анан жакшы санаалаштар коюң дамыла, сабыр кылын. Пайгамбарыбыз Мухаммед алейхи саламды деле эмне деген билесиз өзүңүз. Анан эми кичине бир эки сөзгө чычалап анан ушундай кылып тапшырып берип коесузбу? Качан муфтият өз убак сааты келгенде алганда деле ошондо деле кызматты кыла бересиз. Азыр пока өзү кызмат кыл деп атабы, кызмат кыла бериң деген эми баягы питке өчөшүп көйнөк төртүп көйнөгү жок калбаң дегендей кылып айтышты эле анан кайра ойлонуунан сабыр кылып мейли сөз болуп атыптыр демек иш болуп атыптыр. Канча жазылса тагдырда ошончо кызматты кыла берейлик деп кызмат кылып келе жатабыз. Алла ыраазы болсун устаз. Биз ошол Россияда жүрүп да билебиз. Сиздин артыңыздан көптөгөн жаштар ээрчип турат. Башка да жарандарыбыз сүймөнчүлүк менен сизди кабыл алат. Жаратканым ишиңизге ийгилик берсин. Ооматыңызды өйдө кылсын иншалла. Дагы да жүрөктөрүңүздө кандай көксүз ойлор болсо баарына жеткирсин. Үйүңүз, үй бүлөңүзгө тынчтык, береке пейил болсун иншалла. Анда эмесе сизге эркин микрофон жалпы элге, туугандарыңызга, мамлекетке каалоо тилегиңизди айтсаңыз. Бисмиллахиррахманиррахим. Алхамдулилла. Мүмкүнчүлүктөн пайдаланып жараткан Аллах Таалага канча мактоолорду айтса аздык кылат чындыгында. Пенделердин үммөтүн адашып кеткендигин билип пайгамбарыбыз Мухаммед алейхиссалам канча бизге насихаттарын айтып берген, жол жоболорун көрсөтүп берип кеткен кыямат кайымга чейин. Ушу пайгамбарыбыз Мухаммед алейхиссаламга канча салам салават айтса аздык кылат. Мен ушунчалык тарбиялап, өстүрүп, чоңойтуп, арам жолду, адал жолду таанытып, ушундай бир белгилүү таква устаздарга жеткизип, ушундай мүмкүнчүлүктөрүн туура жака жумшаган ата-энемдин ушул бейиш болсун, кабырлары нурду болсун. Ушундай устаз, устаздарыбыздын дагы Аллах Таала ушул ахиреттерин абат пайгамбарыбыздын кошунасы болуп тилиш Аллах насип кылган болсун. Менин ушундай кызмат кылышыма кимдер көмөктөш болгон болсо, кимдер жөлөктөш болгон болсо, жөлөгөн болсо, колдогон болсо, алардын да баардыгына Аллах Таала ушу үй бүлө, жашоо турмушуна Аллах Таала бактылуулук берген болсун. Мени колдогон ага бир туугандарым бар, достор бар, эже карындаштары бар. Аллах Таала алардын да иштерине ийгилик, өмүрлөрүнө берекет берген болсун. Жана ошондой эле аалам тынч болсун. Ааламдын ичинен ошо биздин Кыргызстан мамлекетибиз тынч болсун. Элибиз өнүп өссүн. Чындыгында жараткан Аллах Тааланын жага турган амалдарды кылганга элибизге мүмкүнчүлүк берсин. Жаман көздөрдөн, суук сөздөрдөн Аллахым өзү сактасын. Жолдон азгыруучу шайтан алейхилерден, шаардын жамандыктарынан Аллахым сактасын. Чындыгында дуба кыла берейлик. Жакшы күмөн кыла берейлик. Жакшыны деле жаман десе жаман болуп калат экен. Жаманды деле жакшы дей берсең жакшы болуп кетет экен. Ошого биз бири-бирибизге бул дүйнө аманат дүйнө экен. Өмүр дагы аманат экен, рызкы дагы аманат, ден соолук дагы аманат экен. Чындыгында өзүбүздүн бир инсандык алсыз экенибизди туура кабыл алып, жаратканга жалбарып дуа кылып, Аллага кол көтөрө берсек, Аллах Таала көтөргөн колун көтөргөн кулун курук кайтарбайт экен.
Oşuğa bardığınızda amançılık, tınıştık, bütün el, bütün yerde jürgen, bütüşül, başka memleketlerde, çet memleketlerde jürgen mekendeşlerimizge, Rusya'da jürgen mekendeşlerimizge Allah Ta'ala şul aman esen el jurtuna, mekenine, ata jurtuna aman esen kaytıp gelişlerin Allah Ta'ala nasip kılgan bolsun. Oşol jakta jürgen mekendeşlerimiz dagı dindin kadırın, kadırlagan, ulutunun bağlılığın bağlagan er azamattardan, ece karındaşlardan bolsun. Allah Ta'ala nasip kılgan bolsun. Men dele ушул канча насаат кылып, канча агайыны достор менен аралашып жүрөбүз. Анча-мынча биз да ушу катуу айтып койгон болсок, күйгөндөн катуу айтып койгон болсок, көңүлүңүздөргө кетип калган болсо, учурдан пайдаланып, мен ушу кечирим сураймын бардыгыңыздардан. Чындыгында мен эч кимди капа кылайын деген ниетим жок. Себеби бул дүйнө Аллахтын жараткан дүйнөсү, биздин колубузда эч нерсе жок. Жакшылык гана кылып калайын деген ниеттебиз. Жакшы жагыбыз пайдасы тийип калсын деген ниеттебиз. Ошол колдон келишинче мен сантылык кылып, пендечилик кылып, жаман сүйлөп койгон болсок, жаман күмөн кылган болсок, аз менин жүрөгүм тынч, себеби мен эч кимге жаман оюм, арам оюм жок. Эч кимге бир каалоо жаман эмем жок, ошон үчүн жүрөгүм тынч. Эгер ушул билип билбей кетирген кемчиликтер болсо, мекендештерден кечирим сурайм, угуп отурган, окуп отурган. Себеби бардыгы Аллахтала, Алланын асына барышыбыз хак, кабыр бар, ахирет бар, кабырда эсеп китеп бар. Ошол жерде баарыбызды ахиретибизди Аллахтала амал дептерибизди оң жагыбыздан беришти Алла насип кылган болсун. Бул дүйнөдө өмүрүбүздү берекелүү, рахаттуу ибадат менен Алланы тааныган, мамлекетибизди кадырлап, барктаган мекендештерден болушту Аллахтала насип кылган болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Жана ушул атайын уюштуруп, эстеп келип, менен ушундай убактыңыздарды ажыратып келип, атына тыса куту сүйнөт деп мына сиздерге дагы мен терең ыраазычылык билдиремин. Ушундай бир жакшы элге пайдасы тие турган алым уламалардын сабактарын элге жайылтып жүрө беришиңиздер Алла Таала насип кылган болсун. Ишиңиздерге ийгилик, даражаңыздар Алла көтөргөн болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллах ва баракат. Алейкум ассалам ва рахматуллах. Алла ыраазы болсун устаз. Алтындай убактыңызды бөлүп келип берген үчүн сизге чоң ыраазычылык. Жараткандын өмүрүңүзгө береке берсин. Анда болсо бизге берилген убакыт соңуна жетти. Сиздер менен Аманат Медиа болду. Биз менен болуңуздар, кызыктын баары алдыда. Ассаламу алейкум.